Ассалам алейкум! Бүгүн бир моундай менин видеорегистратордо моундай бир кызыктуу окуя болду. Бул жерден светофор жанды, бизге красный жанды, основной трассага пешеходдор өттү. Пешеходдордун баарын кое берип аткандан кийин мен солго арка разворот алышым керек эле. Бул жерден анан келип разворотко турдум. Турганда могул жактан бир кичинекей кыз жолго чуркап чыгып атат. Анан апасы кармап калды окшойт десе, тияктан үндөр угулуп атты күлүп: «Эй, пешеход, тигиндей мындай», — деп. Тиги степ араң токтоп калды. Стептен тиги фура көрбөйт болчу, мертвый зона. Фура дагы эптеп көрүп токтоп калды. Могу мерс чуть уруп кетейин деди. Андан тиги өтүп кетти. Андан жолдун бул жагына өтүп туруп, бул жактагылар, мен загораживать эттим, алар вообще көрбөйт. Баласы аркасына кайтканына болбой, апасы: «Эй, келе салсаң, пешеходду кандай көрбөйсүң?» — деп урушуп кетип атат. Хотя пешеходдун баарына бул жакта кызыл жанып турган.